Мага окшогон кемпир карапайым пенсиясы менен жашаган адам эмне кылыш керек? Же өлүп алышым керекпи мен ушул инвалидтерди карап? Бизде жашайм 2012-жылдан бери. Арызданып, жарлык кылып, жардам бергиле десем, постоянный чокур жок дейт. Мен 2 сотик эмес, 1 сотик алганга акчам жок, каражат жок. 5300 пенсия энди болду. Өзүм мен да иштеп жүрүп, пенсияны мына 3600гө түшүрүшүп койдулар. Канты челектей болгон бала. Эшикке чыгып ыйлактасам, эшикте отурган аялдар айтты: «Эже, акмак экенсиз», — деди. Эмнеге десем, 5000 деди. Кайсы 5000ди таштайын? Чөнтөгүмдө 500 сом акчам бар эле. Эмне кылышым керек? Кимге арызданып, кимге жалып кылышым керек? Мен бул эжеге да 2 жыл алдын барганмын, даже 3 жыл болду. 4000сиз секретарлар киргизбейт экен. 4000 кире албастан жок экенмин. Эмне кылыш керек? Мага окшогон. Приемуңуз 3000. Эмне кылыш керек? Отуруңуз эми, ответ угасыз. Угата, мага азыр сүйлөп, бизден баары жөнүндө сөз айтат. Эмне кабыл алып, эмне решение кыла турганын угайлы. Эгер биздин талабыбыз дагы жок болчу болсо, правительствонун астына барып туруп, карабай өрттөөчүлөр өрттөгөндөр өрттөсүн, сойгондор сое берсин, өздөрү жооп берет. Биз канча жолу келдик. Башка жол жок. Эми алданбайбыз, эми до конца турабыз. Тек турабыз, тек эжеке. Эми мен силерди уктум да, мени уксаңар. Сиздер албаганда башка жер. Мен келгениме 2 ай болду. Уксаңар. Садыр Жапаровдун экөөбүз кыйналып, эмне болуп кыйналып жүргөнүн билесиңер. Ошол үчүн мен министр болуп келдим да. Ушундайларды чечели деп. Ачыгын айтканда. Ар бир эмени мынакей 2 айдын ичинде мен мактанбайм, көп эле нерсе чечип кетип атабыз. Мынакей азыр мага Жогорку Кеңештен биз спорт этип атып, айтып этип атып, себеби дарыга 10 миллион алып атабыз. 10 миллион аз да. Уксаң, эми уксаң сен. Мурун болсо ноль болчу. Окуганбыз, окуганбыз. Ноль болчу. Азыр болсо мен мынакей келип атып, биз азыркы кезде дагы сурап атыптырбыз. Көтөргүлө, көтөр. 300 миллион сурап атабыз керек. Мына кагазын болуп керек. Муну биз январда кайра көтөрүп чыгабыз. Буга чейин Сөзүңүзгө кулак. Уксаңарбы? Уксаңарбы? Сизден 1 миллиард 400 миң сураган, 800 миң сомду, 800 миллионду вакцинага сураган, 600 миллионду дарыга сураган. Бирок эч кандай ответ жок. Сиз Мамытовдун астына туруп, 10 миллион мени бөлүп бериңиз. Чынара боло турбай өзү айтты, муну бөлүп берсек, киши башына 20 сомдон тиет экен деп. Просто бул издевательство. Сизге кайрылды, кайра, кайра кайрылды, кайра сиз жомок айтасыз да, боло турган нерсе. Хорошо да, хорошо да. Чече турган бала бар, кайрылып алгандачы. Мен силерди угайын десе. Жок, просто до конца сүйлөп чыксаңыз. Чечет деп кагаз жүзүндө кайрылды, башка жүзүндө кайрылды. Вы не слушаете. Все хотят. Мен мына кетип атканым итагы керек да, кулак салбай кетип атат. Көрдүңөрбү, бизди эч ким сыйлабайт. Же дары бербейт, же вакцинация кылбайт, же протокольный поручениени отменение, отношение кылбайт. Бизди просто издеваться этип атып, билгениңерди кылып алган деп. Министр дагы ошондой, президенти дагы ошондой, ДЛОсу дагы ошондой, бүт баардыгы ошондой, бүт баардыгы бир деп атат. Ну, министр же, человек предлагает вам то, что он.